Урматтуу Кыргызстан Пенсионерлер союзунун биринчи курултайынын делегаттары, кадырлуу чакырылган меймандар, урматтуу мына Сүйүнбек Сапарбек Усманбековду чакырдык элек, президентибиз тапшырма берип, азыр аэропортто турам деп, өзү Кыргызстан чалып атат, жетишип каламбы, жетишпеймби деп. Андан тышкары Жогорку Кеңештин депутаттарына чакыруу берип, спикер өзү бергенбиз. Мына биздин бүгүнкү күндө ыраазычылык менен социалдык комитеттин төрайымы Райым Башаева Венера Калбековна отурат бул жерде. Өзү министрликтерди чакырганбыз. Министрликтерден болсо кол көтөрүп койсоңуздар, мен айтайын кимдер келди. Министрликтерден билим берүү, социалдык фондбу, фонддон, анан саламаттык сактоодон барбы, жокпу? Мына, саламаттык сактоо экөө тең саламаттык сактоодон келди. Анан социалдык, эмгек жана социалдык, силер, министерство, эмгек министерствосу. Мына, кудайым буюрса, дээрлик баары келип калыптыр. Маданияттан барбы? Маданият министрликте, алар сөзсүз келмеди да, алар жок. Ушулардын баарын чакырып, урматтуу келгендер, меймандуу, кадырлуу биздин меймандарыбыз, кадырлуу биздин урматтуу, сыйлуу конокторубуз деп чакырган жана ушул айтып кеткендей, биз болсо бүгүн өзүбүздүн биринчи курултайыбызга 170 делегат чакырганбыз. 170 делегаттын, кудай кулагыбыз уйсун, 161и келиптир. Регистратор конокторду регистрация кылган жокпуз, маалымат берген жокпуз. Улуттук тамак аштарын даамдарын, эң негизгиси, кытайлыктар алып кеткен Манасты кайрадан өз мээнети менен толгон токой документтерин толтуруп, толгон токой элчиликтерге жалдырап барып, ушул дөөлөттөрүбүздү колдоп койгула, бул байыртадан кыргыздыкы деп, ошол кыргыздыкы экенин документалдык фильмдер, документтер аркылуу, тарыхый документтер аркылуу көрсөтүп, элибизге кайтарып берип, кыргыздын дөөлөтү кылып түбөлүк Кыргызстан эч ким талашпай турган кылып ЮНЕСКОго каттаткан адам. Мына ошондой адам азыр мындай эмгеги бааланбай жүргөнсүйт. Ошондуктан наркы берки дебей, саясатка, өткөн кеткенге аралаштырбай, ушул адамды кыргыз эл баатырлыгына кошо көрсөтө кетсек деген сунушту резолюцияга кошуп кетсеңиздер деп кайрылып отурам. Ушуну эске алып, бир кең пейилдик кылып, айкөлдүк кылып кошуп койсоңуздар. Менин өтүнүчүм ушундай. Ишиңиздерге ийгилик каалайм, дөөлөттүү өмүр каалайм. Кыргызстаныбыз өсүп өнүп, кошуна өлкөлөр суктанган, бай бакубат, туристтер дүйнөдөн агылып келген, эң мыкты, байыркы каганат доорундагыдай гүлдөгөн өлкө болсун деп тилек кылам. Баарыңыздарды аман эсен болушуңуздарга тилектешмин. Өлкөбүз өсө өнөрсүн. Чоң рахмат, чоң рахмат. Дүйшөн мырза эстетип кетти, 2 күндөн кийин Манас күнү болот. Мен кайталабайм, мына абдан айтып кетти, туура айтып атат. Манас күнүңөр менен баарыбызды куттуктайбыз. Мен жана бекерден айткан жокмун, ушу Таластан баштадык деп. Ушу баарыбыз тең Манас деп көкүрөгүбүздү кагып жүрөбүз. Ошо майрамдын алдында биздин курултай өтүп атканы бул өзүнчө эле жөрөлгө жакшы. Кудайым буюрса, ошол жакшы жөрөлгө салат. Баардык ошо курултайда айткан жокмун, себеби биздин урматтуу акыныбыз Дүйшөн мырза жакшынакай сөздөрдү айтып, ырын окуп туруп, анан сунуш кылбадыбы ошо Карганбек жигитибизди. Мен билбейм, мен дайым могу Нарын, мына туугандарым отурат бул жерде, мен дайым нарындыктарга айтчумун. Ошонун укугун коргоп, мен 2 жыл жүрдүм кыйкырып, соттордун баарына барып, президентке чейин кирдим. Көрсө, өзү уюштуруптур. Ошондо бүт баары тең мага айтып берди, жанындагылардын баары өзү уюштурган, даже сүйлөгөндөн өйдө жаздырып. Аны биз билген эмеспиз. Ошондуктан 60 сотто качкан катары адам, ошол бүт бойдон жаза алмай экенин баарын билген адам катары, кийин мына соттон акталганда дагы билген адам катары айтып коеюн, абдан туура сунуш болду. Манас ордени кимге гана берилген жок, кимге гана берилген жок. Бирок ошол биз Манас деп ураан чакырган, ошол намысыбызды алып келген жигитке эч ким берген жок, эч кимиси берген жок. Бирок кулак, кудайдын кулагы сүйсүн, чын болсо экен, 60 уюм, 60 уюм Кыргызстанда катты жазып, өздөрү баатырлык наамды берип, мына жакында эле мындай эме менен чоң бир сертификат бериптир. Ошону менен анан президентке кайрылыптыр. Президент кол коюп туруп, Акылбек Жапаровго түшүрүптүр деп угуп атам. Биздин кошулганыбыз эң туура болду деп атам да. Ошон үчүн ошол резолюцияга жана айттык, ошого кирип коелу. Кайда дейсиңер, туурабы? Туура болду, болду, рахмат.